Кутман кеч, менин катталуучуларым! Бүгүн мен сиздерге бессонница, черная трава же уйкусуздук кара чөбү жөнүндө маалымат берүүнү чечтим. Бул дары чөп медицинада негизинен уйкусуздукта нерв системасын тынчтандыруу үчүн колдонулуп келинген. Уйкусуздук кара чөбүнүн тундурмасын ичкенде организмге кандай таасирин берет? Терең жана тынч уйкуну камсыздайт, чарчоону, тынчсызданууну, толкундануу, депрессиялык абалдарда пайдалуу, жүрөктүн кагышын жөнгө салууга жардам берет, нервтик чыңалуудан болгон баш ооруларга жардам берет, организмди эс алдырып, калыбына келтирет. Эгер сиз уйкусуздуктанып, күндө димедрол, сомнол таблеткаларына көз каранды болбой, таттуу, терең уйкуну кааласаңыз, ушул дары чөптүн тундурмасын сунуштайм. Табияттын күчү менен денеңизди эс алдырыңыз. Биринчи ден соолук бул тынч, таттуу уйку экенин эсиңиздерден чыгарбаңыз.